Кезектеги сөз депутат Маматалиев Марлен Абдрахманович. Сизде. Рахмат, Мирлан Исакбекович. Аида Жекшенбаевна, албетте, жазып аткан мыйзамыңыздын общий концепциясы туура. Сиздин максатыңыз ачык айкын шайлоо өткөзүү, мен буну толугу менен колдойм. Бирок ошол эле учурда каралып аткан чаралар, ушуну ишке ашыруу иш чаралары же болбосо ошого бөгөт кое турган жазалар дагы мындай толук эмес деп эсептейм да. Мына айтсаңыз, 87-статья жаңы киргизип атпайсыңарбы, злоупотребление административным ресурсом. Злоупотребление деген сөздү кантип тастыктап бересиз? Бул эмне? Биринчиден, мына злоупотребление боюнча берене, бул биздин конституциялык мыйзамдарга кирип калган, биз ушул жерден эле өзүбүз эле кабыл алып бергенбиз. Анан бул административдик ресурс деген түшүнүк мурун жок болчу да. Анан ошол эле биздин эл аралык байкоочулар бизге сунуш кылышкан, ушул бир түшүнүктүн аныктоосун, аныктамасын берип, анан ошол эле административдик ресурсту пайдаланууга тиешелүү санкцияларды киргизгиле деп. Анан бул жерде бул административдүү ресурс бул эмне экенин бүт киргизилген, бирок ошол эле санкциялар кирбей калган да. Анан биз ошол мыйзамдын чегине келтирүү максаты менен биз санкцияларды бул берене менен киргиздик. Административный ресурс злоупотребление деген жерде так жазылганбы? Кайсы жерде, кандайлар болуп эсептелет? Административдик ресурс, азыр бул БШКнын өкүлүнө сөз берели. Бул конституциялык мыйзамда 21.1 болуп атайын норма кирген. Бул административдик ресурсту кыянаттык менен пайдалануу жол берилбестиги азыркы атайын киргизилди. А мурда бар эле, алда дагы баягы кызматтык машиналарды, тиешелүү баягы имараттарды, өзүнүн кабинеттерин, ушу мамлекеттик муниципалдык мекемелердин тиешелүү болгон жабдыктарды колдонбоо боюнча мурда бар эле. Бар эле. Адамдарчы, адамдык ресурс? Адамдык бар, азыр киргизилди, ошого азыр механизм ачылып киргизилди да азыр. Мен ойлойм, бул 30 000 аябай аз. Буну толугураак мындай башкача жазсак кандай дейсиз, Аида Жекшенбаевна? Кайталап коесузбу? 30 000 аз да эми. Мындай, мисалы, мен сизге бир мисал айтып берейин. Убагында статс-секретарь, айтпай эле коеюн кайсы экенин, чогултуп, ар бириңер экиден, үчтөн туугандарыңар жазып келгиле деп бизге, мисалы, ушундай тапшырма берилген да. Пробный алып келип, шайлоого как будто шайлоо өтүп аткансып киргизип көргөнбүз. Ушундай механизмди өткөзгөнгө биз 30 000 штраф коюп атабыз да. Мен ойлойм, бул туура эмес. Ошо айып боюнча сиздин сунуштарыңыз болсо, бизге бериңиз. Мына экинчи окууга дейре биз карап чыгып, анан ошо ушундай бир киргизели деген чечим болсо, чечимибизди биз ошол киргизип коелу. Мен ушул статьяга предлагать этет элем, толугураак, ачыгыраак, айкыныраак жазып койсок, ошондо туура болот эле да. Кийинки статья, 87-статья, предоставление кандидатам заведомо недостоверных сведений. То же самое, 20 000 сом төлөп кой деп атабыз. Мына биз билебиз, башка гражданствосун берген случайлар болгон. Эми ал 20 000 сом төлөп койгон, бул дагы туура эмес го. Сиз бизге сунуш бериңиз. Бул сунушту мына экинчи окууга дейре биз азыр жумушчу топ иштеп атат. Мына эки комитеттен концепциясы өттү, ал жерден дагы биз көп эле сунуштарды алдык, ошонун баарын азыр карап атабыз да. Анан сиздин дагы сунушуңузду биз ушул биздин жумушчу тобубуздун алкагында карап чыгалы. Сиз, главное, макулсуз да, ушундай аз экенин өзүңүз моюнга алып атасыз да. Аз экен, бул бизге, мисалы, ар кандай сунуштар түшүп атат да. Кээ бирөө бул көп деп атышат, кээ бирөө аз деп атышат. Ошондуктан биз ошол жумушчу топтун алкагында ушул сиздин сунушуңузду карап чыгалы. Бул, мен ойлойм, бул өтө маанилүү да. Мына президент болом деген, депутат болом деген киши алдын ала алдап, элди алдап, баарын алдап барып, ушундай неправильный информациялар берип атса, бул жөн эле штраф менен алып калынбаш керек. Рахмат. Керек болсо, мындай катуураак. Рахмат, сунушуңузду карап чыгабыз. 10 секунд. 10 секунд экен, жетишпей калдым. Бирок неме боюнча дагы карап койсоңуз, 192-подкуп избирателей. Мен деле ойлойм, бул 18 000 бул аз депчи. Муну дагы толугураак механизм жазып чыксаңыз, кайсы четко партиясынын тиешеси. Рахмат. Рахмат, кагаз жүзүнө.